Саламатсыздар, эфирде жаңалықтардан толықталған чарылышы, студияда Жамалбек Темирбаев. Алгач бүгүнкү чарылыштан кыскача таанышып алыңыздар. Министрлер кабинетinin төрағасы Адылбек Касымалиев Евроньюз маалымат телеканалының президенти Педро Варгас Давидти кабыл алды. Ак Элбирс дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын тумары болуп тандалды. Манас шаарында президенттин тапшырмасы менен 6 мектеп салынууда. Министрлер кабинетinin төрағасы Адылбек Касымалиев Евроньюз маалымат телеканалының президенти Педро Варгас Давидти кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар узак мөөнөттүү өнөктөштүк орнотуу жана Кыргызстан тууралуу маалыматтык контентти эл аралык деңгээлде жайылтуу маселелерин талкуулашты. Минкап төрағасы Евроньюз телеканалының дүйнөлүк аудитория үчүн объективдүү жана тең салмактуу күн тартибин түзүүдөгү маанисин белгилеп, аны дүйнөдөгү алдыңкы маалымат булактарынын бири катары мүнөздөдү. Ал белгилегендей, учурда Кыргызстан динамикалык башынан кечирип жатат. Өлкө аймактагы позициясын бекемдөөгө жана эл аралык коомчулук менен ачык, конструктивдүү диалог курууга умтулууда. Кыргыз тарап өлкөдөгү негизги процесстерди, анын ичинде ШИКУнун жыйынын жана 2026 жылдагы бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүү сыяктуу маанилүү эл аралык окуяларды массалык маалымат каражаттарына чагылдырууга кызыктар экенин билдирди. Адылбек Касымалиев 2026 жылы өлкө үчүн өзгөчө мааниге ээ экенин, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө 35 жыл толоорун баса белгиледи. Бул тарыхый дата мамлекеттүүлүктү чыңдоо жана улуттук өзгөчөлүктү өнүктүрүү жолун символдоштурат. Өз кезегинде телеканалдардын президенти Педро Варгас Давид жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, ал Кыргызстанга биринчи жолу келип жатканын белгиледи. Ак Элбирс дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын тумары болуп тандалды. Бул тууралуу дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын катчылыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, көчмөндөр оюндарынын расмий тумары катары Ак Элбирс эми оюндардын визуалдык жана коммуникациялык идентификациясынын ажырагыс бөлүгүнө айланат. Тумарды тандоо 2026 жылдагы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярдык көрүүнүн алкагында сунушталды. Оюндар Кыргызстанда өтүп, ар кайсы өлкөлөрдөн келген катышуучуларды спорттук, маданий жана илимий программалар аркылуу бириктирет. Катчылыктан белгилешкендей, Ак Элбирс кокусунан тандалган жок. Бул образ Кыргызстандын жаратылышы, анын ландшафты, мүнөзү жана маданий коду менен тыгыз байланышта. Оюндардын алкагында ал күчтүү, кадыр-баркты, урматтоону жана ички тең салмактуулукту символдоштурат. Бул сапаттар спортко да жана көчмөндөр оюндарынын философиясына дагы мүнөздүү. Кыргызстанда калкты турак жай менен камсыз кылган ипотекалык үйлөр өлкөнүн ар бир дубанында салынып жатат. Жалал Абад областында Асман резиденс турак жай комплекси Ош шаарында дагы салынып жатат. Курулуш иши аяктоонун алдында. Сөз кабарчыбызда. Мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен мамлекеттик ипотекалык компаниясы тарабынан Ош облусунун Ош шаарындагы Асман резиденс турак жай комплекси курулуп жатат. Жалпы 8 блоктон турган 12 кабаттуу ипотекалык үйдүн учурда курулушу аяктап калды. Президенттин тапшырмасы менен мамлекеттик ипотекалык курулуш жүрүп жатат. Бул жерде жалпысынан жалпы аянт 1 гектар 36 сотикти түзгөн. Бул жерде азыр жумуштар толугу менен жүрүп, 90% жумуш аткарылды. Жалпысынан 543 квартира, анын арасында 1 бөлмөлүү, 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүү пәтерлер бар. 1 бөлмөлүнүн жалпы саны 166 пәтер болсо, 2 бөлмөлүнүн жалпы саны 284 пәтер. 3 бөлмөлүү болсо 93 пәтерди түзөт. Бул турак жай комплекси дагы заманбап шартта болуп салынууда. 1 бөлмөдөн баштап 3 бөлмөгө чейинки үйлөр курулуп жатат. Негизгиси турак жайдын сапатына маани берилип, ишти өз убагында бүткөрүүгө камылгалар көрүлгөн. Ошо 6-блокту бирден 12 чейин алганбыз, отделка иштерин полный бүтүрүп, мисалы азыр ламинат 6 жерлерге чыгып алдык. Штатка кылып, ламинатты полный краска ачылып, кылтыга чыгып алдык. Материалдар убагында келип атат, акчалар түшүп атат убакытта эмесинде. Задержка жок, колдор иштеп атышат. Уна токтоочу жай менен катар балдар ойноочу аянтчалары дагы заманбап шартта бүткөрүлүп жатат. Кыргызстанда калк муктаждыгын чечкен ипотекалык үйлөрдүн курулушунун жүрүшү менен жергиликтүүлөр үчүн жумуш орундары дагы түзүлүүдө. Ар бир блокто ички жана сырткы жумуштарында жарандар иш аткарып жатышат. Биз 5 бала болуп келгенбиз, 2 подъемник менен, 2 люлька менен. Буга чейин Бишкекте иштегенбиз, Ошто иштегенбиз. Буга чейин деле ошол эле фасад иштерин кылганбыз. Ошол иш кызуу жүрүп атат. Россия чет өлкөгө барбай эле ушул жерде иштесек деле болот экен да негизи. Менин үйүм 2021-2026 жылдардагы мамлекеттик программасынын алкагында ипотекалык үйлөргө ээ болгон жарандардын саны жыл санап өсүп барууда. Буйруса аз күндүн аралыгында Ош шаарындагы бул турак жай комплекси дагы бүтүп, пайдаланууга берилип калмакчы. Нара Жапарова, Бурханбек Матов,
Ош облусу. Манас шаарында президенттин тапшырмасы менен 6 мектеп салынууда. Азыркы тапта бир убакта каланын 6 дарегинде тең жаңы мектептердин курулушу кызуу жүрүп жатат. Бул объекттердин бардыгы курулуш, архитектура жана туракча коммуналдык чарба министрлигинин көзөмөлүндө болуп, быйылкы жаңы окуу жылына бүтөөрү мерчемделген. Бизде бул мектептин тарлыгына байланыштуу көптөгөн мына жерде жакын жашаган окуучулар дагы алыскы мектептерге барып окушат жана биздин мектепте бул илимдүү балдар өтө көп. Аларга мүмкүнчүлүк дагы азыркы учурда абдан жок. Анткени бизде болсо мисалы химия сабагынан биз көп учурда мындай химиялык эффекттерди кыла бербейбиз. 3 смена окуйбуз, мектебибиз тар. Анан окуучулар көп. Бизге жаңы мектеп керек. Bizde деген спорт зал актив, зал деген жок, ошого салганга мажбурбуз. Бул номер 16-чы Элман Арапбаев атындагы мектеп Манас шаарындагы Ак Тилек конушунда орун алган. Билим уясынын имараты 1980-жылы бала бакчага ылайыкталып курулган. Кийин калктын саны кескин өскөндүктөн мектепке ылайыкталган. Учурда 250 орунду бул мектепте 3 нөмөт менен 1000ден ашык окуучу билим алат. Имараттын болсо эскилиги жетип, жаан-жагында чатырынан тамчы тамат. Бүгүнкү күндө ушул биздин көйгөйүбүз болгон класстарыбыздын тардыгы көйгөй жаратат. Бөлүп окуткан класстарыбызга класс жетишсиз, актовый залыбыз жок, балдар машыгуучу жайларыбыз жок болгондугуна байланыштуу ушул иш чараларды өтүүдө өтө кыйналабыз биз. Мына ошол калкы улам өсүп жаткан Манас шаарындагы мектеп тартыштыгын жоюу максатында президент Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык бир учурда 6 мектептин курулушуна старт берилген. Мына ушул күндөрү дагы бир мектептин курулушу башталып, тагыраагы 375 орунду мектептин курулушу ушул учурда кызуу жүрүп жатыптыр. Эми Ак Тилек конушунун балдары жаңы окуу жылында заманбап билим уясында окуп башташат. Ал үчүн курулуш темпи ыкчам жүрүп, алдыдагы 5 ай аралыгында объектини толук бүткөрүү мерчемделген. Жумушнугу эң эле алдыда десек болот, неге дегенде опережение срока менен бүткөнгө аракет кылабыз болушунча. Апрель айынын аягына биз монолит иштерин толугу менен байыктап, кладка жана башка жумуштарга өткөнгө аракет кылабыз. Азыркы моментте бир колонна устундарды орнотуу моменти болуп жатат. Бүгүн бетон алып колонналарды куябыз. Мектеп калганда 2 блок даяр болуп турат. Аларды эртеңкиге бетон алабыз. Курулуштун сапаты тыкыр көзөмөлдө. Жер казуу иштери башталгандан тартып, адистер тарабынан курулуштун ар бир этабы текшерилүүдө. Жерде биз погоз 15 см фаза алып, топуракты алып, кайра кумдун өзүбүздүн пескозагрузочный аппарат менен кумду төгүп алабыз. Салыштырып, лабораторияга барып, полный жерди испытание кылып, анан протокол беребиз. Ошо. Негизинде чыгарып бересиз, жыйынтык чыгарасызбы да? Биз азыр отбор испытанияга лабораторияга жер алып кетебиз. Ушул тапта Манас шаарындагы номер 5-чи Бекмамат Осмонов атындагы мектеп үчүн 375 орунду кошумча корпус. Курманбек муниципалдык аймактык башкармалыгынын Мамбеталиев көчөсүндө 650 орунду жаңы мектеп. Спутник шаарчасында номер 13-чү мектеп үчүн дагы 650 орунду кошумча жаңы корпус. Номер 21-чи Жолболду Болотов атындагы мектеп үчүн 275 орунду жаңы имарат жана Тайгараев муниципалдык аймактык башкармалыгына караштуу Чолок Терек айылындагы жараксыз абалга келген мектептин дагы 375 орунду заманбап билим уясы салынууда. Бул объекттердин бардыгы курулуш министрлигинин тынымсыз көзөмөлүндө курулуп жатат. Дөөлөт Канатбеков, Жанузак Нурдавлет уулу, Жалал Абад жаңылыктары. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Шайырбек Ташиев кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык ал Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомундагы коррупция фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалды. Шайырбек Ташиев Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына кармалды. Камбарата бир кесин даярдоо этабынын долбоорун ишке ашыруу учурундагы мыйзам бузуу фактылары аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык тергөө жана оперативдүү иш чаралардын натыйжасында Жогорку кеңештин мурдагы депутаты жана подрядчы уюмдардын жетекчилери кармалып,
УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Иш материалдарынан көрүнүп тургандай, кызматтык ыйгарым укуктарынан пайдаланып, белгилүү бир материалдык пайда үчүн жеке компаниянын кызыкчылыктарын лоббирлоо аркылуу ага колдоо көрсөтүүнү уюштурган. Буга чейин Юстиция министрлигине караштуу соттук эксперттик кызматынын адистер тарабынан Нарын ГЭС ачык акционердик коомунун жана патриоттук уюмдар тарабынан иштердин көлөмүн негизги көбөйтүү аркылуу мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтиргени аныкталган. Учурда УКМК кармалган адамдардын башка укук бузууларга катыштыгын аныктоо, ушуга окшош фактыларды табуу, ошондой эле энергетика тармагындагы айрым кызмат адамдарынын жоопкерчилигин кароо боюнча кошумча тергөө ыкчам иш-чараларын жүргүзүүдө. Биздин телекомпанияга түрдүү маселелер боюнча арыздар күнүгө келип түшөт. Ал арыздар кайрылган талаптардан майнап чыкпай калгандагы акыркы чек катары бизге келет. Бул жолку арыз Манас шаарынын Когат кичи шаарчасынын тургундарынан. Гүлзина Мөндөйова темага кайрылат. Биз жашаган көп кабаттуу үйлөрдүн акыбалы дал ушундай эски болгондуктан үйүбүзгө конок чакыруудан уялабыз дешет Когат кичи райондагы көп кабаттуу үйдүн жашоочулары. Отурка Жалал Абад телерадио компаниясына мына ушу көп кабаттуу үйдүн тургундарынан арыз түшкөн. Андагы көп кабаттуу үйлөрдүн эскилиги, ошондой эле алдындагы балдар ойночу аянтчанын эскилиги, андан да шарттын жоктугу жөнүндө өздөрүнө арыз жолдошкон. Арасында мындагы тургундардын бизге жолдогон арызындай эле көйгөйлөрү көп. Когат киши шаарчасынын Роза Азимов көчөсүндөгү номер 40, 41, 45 А жана 45 Б көп кабаттуу үйлөрдүн абалы чындыгына кароосуз калгандыгын көрсөтүп турат. Башкысы келечек муун деп көтөрү сүйлөгөн менен алар ойноп жаткан эски аянчада эч кандай шарт жок. Баары бүлүнгөн, эскирген. Өзү Когатты эч ким карабайт негизичи. Баардыгы эле мындай площадкалар, детский площадка талапка жооп бербейт да баардыгычы. Мына мисалы үчүн, качелялар балдар отурса сынып калат, бир жери бир нерсе болуп, неме кылса эч ким жооп бербейт ага. Анан бүтүн моно жерлерден скамейкаларыбыз жок. Бандай таза мусор таштаганга, мисалы үчүн урналар жок бизде. Анан кийин ошону биз жака мэрия келет деп бир күн айткандан чыктык эле, мэрия келген жок. Анан бизде буну айтып барсак деле, барганда деле эч ким бизди карабайт. Көп кабаттуу үйлөрдүн көрүнүшүн бузган, баштагыга окшоп үйлөргө уланышкан мыйзамсыз жагдайлар же ээсине, же жашоочуларга пайда алып келбеген абал түзүлгөн. Мунун ичи толо мусор эле. Бул жака ташталып. Ташталып, анан эгесине зона кылып мен айттым дагы бир-эки жолучу. Мунун ардын ичине мусор толуп калыптыр, жыттарым чыгып атат депчи. Десем биз алабыз деген ошо ойдон турат. Өзү эмне үчүн курулган бул? Муну билбейм, бул эмне себептен курулганын билбейм да буну. Бул шартка туура келбейт да бул. Шаарда жашаганда эмес, бир айылда жашагандай болуп атабыз да бу жердечи. Андан мына бу жердеги мына машиналар. Машиналар жаш балдар эмне ойнойт биздин балдарчы. Машиналар ушундай айдап келип, ушул жерде эле бурулуп өшөт. Мында баардыгы эски. Ал турсун көп кабаттуу үйлөрдүн сыртыда кезиндеги боёго учуп бозоргон, көзгө комсоо көрүнгөн үйлөргө айланган. Анан үйдө жашайм мен мына 41-де. Алиге кара түрмөдөй болуп турат. Аны 7-чи түрмөканадай болуп, аны кебетесин кара. Адам киши чакыра албайбыз, уялабыз. Мыйман келтире албайм мен үйгө. Уялам, мен жашайм ошол жакта. 4 көп кабаттуу үйдүн айлана чөрөсүндө көзгө жагымдуу бир жагдай жок. Ким өзүнө ылайык келген жерге чаккан жай куруп, ким өзүнө ылайык келген жерге бак тигип алган. Баш аламан жашоо ыргагы жүргөндөй. Жашоочулар бул маселени көтөргөнүнө көп болду. Акыркы 3 жыл аралыгында шаар бийлигине кайтылып келет. Майнап жок. Барганда макул бүтүрөбүз деген бийликтен кабар алган жан жок дешет. Айтып коёюн. 26-жылы 23 мартта мэрияга жана мэриянын биринчи орун басарына кайрылганбыз. Ал мэриянын ага өкөнөтөн кирип, бет маңдай болуп сүйлөшүп отуруп, маселе менен кайрылып сүйлөшүп чыкканбыз. Алар өздөрүнүн мэриянын биринчи орун басары өздөрүнүн регламентине 4-күнү саат 5-те барабыз деп жаздырышкан. 4-күнү саат 5-те биз күткөнбүз, бирок келишпеди. Мына ошондон бери мына биз көйгөйлөрдү акыбалда
отурабыз. Мына балдарыбыздын акыбалы ушул, ойной турган жерлери жок. Жанагы өспүрүмдөр түнкү мезгилдерде өздөрүнүн инструменттери менен чыгып ойной тургандагы, ырдай турган, отуруп ырдай турган жерлер деле жок. Мына кары картаңдар чыгып салкын мезгилде чыгып отура турган отургучтары деле жок да. Бул боюнча кайрылуу Манас шаардык бийлигине акыркы үстүздөгү жылдын 23 мартында жолдонгон. Мэрдин өзүнө жана биринчи вице-мэрине берилген. Шаар мэри бул маселе боюнча көйгөйдү чечүү тапшырмасы бергендигин айтат. Көгарт микрорайону боюнча жарандардан арыз келип түшкөн. Ал боюнча мен биринчи вице-мэриме тапшырманы бергем. Ошол боюнча ал полный баягы ошол боюнча иштеп аткан, аткарылат деп мага неме кылган. Бирок бүгүнкү күнү биринчи вице-мэр иш сапары менен Кытайга кеткендигине байланыштуу толук маалыматты эми ошол келгенде мен ошону сурайм да. Манас шаарында бул сындуу көйгөйлөр көп. Өзгөчө көп кабаттуу үйлөрдүн алдына балдар ойнойчу аянтчалардын түзүү боюнча кала бюджети көбөйүп өсүп жатат деген менен мындай жагымсыз көрүнүштөр жашоочулардын чыныгы абалынын жакшы эместигинен кабар берген сейт. Гүлжин Амандоева, Манас Назаров, Манас шаары. Жалал Абад областында жаранды коргонуу боюнча комплекстүү баалоо өткөрүлөт. Бул тууралуу бүгүн өткөн жыйында маалымдалды. Жыйынга бардык мекеме ишканалардын тиешелүү өкүлдөрү чакырылган. Агалайык 22-24 апрель күндөрү облус аймагында жаранды коргонуу системасынын даярдыгы текшерилет. Баалоонун алкагында райондук жана шаардык жаранды коргонуу кызматтарынын иши, күч каражаттарынын абалы жана тиешелүү документтер каралат. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жаранды коргонуу кызматтары жана атайын комиссиялар катышат. Жыйын онлайн форматта уюштурулуп, бардык тиешелүү мекемелерге даярдыкты күчөтүү тапшырмасы берилди. Бизде күн сайын эртең менен жыйын болот. Ошол жыйында бизге да эскертилди. Мына 22-24 апрель күндөрү болуучу жаранды коргоонун абалын баалоого жакшы даярдануу боюнча бул иш-чара ар 5 жылда бир болот. Ошого мына кече биздин облустук пландын негизинде Сузак райондук жаранды коргонуу абалын баалоо иштери жүргүзүлдү. Ошол жерде биздин комиссия тарабынан такталгандай, ошол Сузак районундагы жаранды коргонуу абалы дагы ошо канаттандагы эмес абалда тиешелүү документтери, иш кагаздары жана билесиздер 11 көктөмө болуш керек. Ошо көктөмөлөр көпчүлүгү жок, туура эмес чыгарылган. Азык учурда кемчиликтер четтетүү иштери жүрүп жатат. Ошо Сузак райондук жаранды коргонуу кызматтары тарабынан. Ушундай эле абал бизде эртеге 22-24 апрель күндөрү болуп калышы мүмкүн. Ошого жакшыраак даярданыңыздар. Ал жерде акыркы 3 жылдык документ текшерилет. Сиздер тарабынан буга чейинки даярдык пландардын аткарылышы 3 жылдык мына жанакы министрлик буйругу менен атайын баягы 11 көктөмө деп атабыз. Ошонун жасалышы, сапаттары ошо баардыгы көрсөтүлөт. Биздин Жалал Абад областында токойлорду калыбына келтирүү жана жерлерди натыйжалуу пайдалануу багытындагы иштер күч алууда. Аймактарда көчөт отургузуу акциялары уюштурулуп, аз түшүмдүү жерлер акырындап өздөштүрүлүп жатат. Бул багыттагы иштер Сузак районунда дагы уланууда. Сузак районундагы Кашкатерек айылында көчөт отургузуу иштери кызуу жүрүүдө. Бүгүн бул аймакта 21 гектар жерге жаңгак жана мөмөлүү бактарактардын көчөтү отургузулду. Алардын катарында жаңгак, мисте, жапайы алма жана алча сыяктуу жергиликтүү шартка ылайыкташкан бактар бар. ФАО жана Жашыл климаттык фонддун Кыргыз Республикасында жайыттарда жана токойлордо климаттык инвестициялар аркылуу көмүртектин секвестрациясын камсыз кылуу боюнча долбоордун алкагында жүргүзүлүп атат. Кыргыз Республикасында 4 район аныкталып алынган, максаттуу райондордон бири, ошонун бири Сузак району болуп эсептелет. Келечекте бул жерде бир 30-40 жылдан кийин жаңгак токойлор айланат. Ал эми жанындагы көчөттөр алма же башка бадамдын көчөттөрү болсо бул коштоочу атайын токойду коштоочу порода болуп эсептелет да. Бул иш-чара мамлекеттик деңгээлде Бириккен Улуттар уюмунун каржылоосунда ишке ашырылып жатат. Негизги максат аз түшүмдүү жерлерди өздөштүрүү, токойлорду көбөйтүү болуп саналат. 5-6 саат тамырын ушундай менен карматып туруп, мынандай кичине топурак, нымыраак жерге отургузса, бул Кудай буйрса топ эменин жаа эменин кургакчылыкта өнүп кетүүгө шарт түзөт да.
Отургузулган бактар бир нече жылдардан кийин мөмө берип, жергиликтүү тургундар үчүн кошумча киреше булагын түзөт. Бул жышан болсо мындагы тургундарды кубандырууда. Ар бир айылда дарак өссө, ар бир үйдө бак болуп турса, кандай сонун болот. Жашоо турмушка деле негизи абанын тазалаганга деле кандайдыр бир таасирин тийгизет. Ошондон биздин жашоочулар аябай ыраазы болуп атат. Ошондон биз баарыбыз чыгып мынакей ушул бүгүнкү иш-чаранын алдын ала ушундай көчөттөргө отургузуп атабыз. Биз өтө кубанып атабыз. Мындай иштер Сузак району боюнча улантылмакчы. Жалпы 294 гектар жерге көчөт отургузуу пландалган. Анын басымдуу бөлүгү айыл аймактардагы аз түшүмдүү жерлерге туура келет. Буюрсамда 2 проект башталыптыр. 3-чү проект 203 гектарга бул күзүндө буюрса башталат. Эми өзүңүздөр билесиздер, бул биздин жайыттарыбыз кыска мөөнөттүү жайыттар. Күн катуу ысып кетсе эле бир 10 күн ичинде чөптөрү саргайып кетет да. Азыр эми ушу берге бактарак кылып туруп токойлуу кылып койсок, бул жемиш мөмөсү 10-15 жылдан кийин кадимкидей эле жергиликтүү элдерге көп пайдасын алып келет. Эске салсак, аталган долбоордун алкагында Жалал Абад облусундагы 2 район тандалып алынган. Алардын экинчиси Тогуз-Торо району. Бул аймактарга 2026 жылы жалпы 500 миңден ашуун аянтка мөмөлүү көчөттөр отургузулмакчы. Жаңылай Болотбекова, Бектур Иманалиев, Сузак району. Бүгін Манас шаарында Алым Чубагажы Жалиловдун жаркын элесине арналган Куран жарыш боюнча республикалык мелдеш башталды. Ага республиканын бардык аймактарынан келген 400гө жакын Куран жаттаган жаштар, кыз келиндер катышты. Мелдеш 2 күнгө созулуп, жыйынтыгы эртең чыгарылат. Бүгүн Манас шаарында башталган мусулман дүйнөсүнө таанымал аалым маркум Чубагажы Жалиловдун жаркын элесине арналган кезектеги Куран жарышка өлкөбүздүн 7 дубанынан жана Бишкек, Ош шаарларынан келген 400гө жакын катышуучу жаштар, чоңдор жана кыз келиндер 10, 20, 30 пара Куранды жатка айтуу боюнча мелдешти. Калыстык жагын дүйнөлүк Куран жарыштарында байгелүү орундарды багындырышкан карылар аркалашты. Бул жердеги карылар 10, 20, 30 пара боюнча жатка окуу боюнча республиканын аймактардан биринчи турдан тандалып, анан бул жерге финалга катышуу үчүн келген карыкелерибиз болот. Даярдыктары аябай жакшы. Жылдан жылга бизде Кыргызстандын деңгээли Куран жарыштарга болгон деңгээли Куран жатка окуу боюнча аябай мыкты. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө республикабызда эле эмес, дүйнөлүк Куран жарыштары дагы өтүп атат. Андан ошол эле учурда дүйнөлүктөн дагы орундарды алып келип аткандыгы бул биздин Кыргызстан үчүн алдыга болгон жакшы бир жашан же ушундай сүйүнүчтүү иш да. Куранды жатка айткан карылардын таймаштарына Алым Чубагажы Жалиловдун атасы Тажибай Жалилов да көрүүчүлөрдүн катарынан орун алып, тыкыр көз салып турду. Мына оğlum өткөн 6 жыл болса дагы эстеп, ушундай карылардын стимулун өстүргөнгө аракет кылып, буларды белек менен сыйлашып, ушуга спонсор болгон жигиттерге да чоң рахмат айтам. Ардыгына ийгиликтерди каалайм. Өтүү деңгээли мына 13 жашар бала 10 парадан катышат деген бул чоң жетишкендикте деп ойлойм да. Мына 13, 15, 16, 17 жаштагы балдар катышып атат. Мен демек ислам дининде жылыш бар экен деп айтса болот да. Исматулло Сабуров Чүй облусунун өкүлү. Ал 30 пара Куранды жатка айтуу боюнча мелдешке катышып жаткандыгын айтат. Каарманыбыз буга чейин да көптөгөн Куран жарыштарына катышкандыгын кошумчалайт. 30 паралар боюнча Чүй облусунан келдик. Жаш кезибизде биз көп катышып келгенбиз. Бир 10-15 жылдай болуп калды катыша элекпиз. Азыр келип өзүбүздү бир сынап, бир көрүп, опытыбызды мындайча айтканда дагы кеңейтүү максатында. Бир канча эл аралык конкурстарга катыштык, бирок алдыңкы орунду алган жокпуз тилекке каршы. Бирок Кыргызстандын ичинде бир канча орундарды алып келдик 2013-кө чейин. Жаш кезибизде. Белгилүү дин аалымы маркум Чубагажы Жалиловдун жаркын элесине арналган Куран жарышы 2 апрель күнү жыйынтыкталат. Анда уюштуруучулар тарабынан жеңүүчүлөргө жеңил автоунаалар жана башка баалуу белектер, акчалай сыйлыктар тапшырылат. Маматкадыр Маматалиев, Манас Назаров, Манас шаары.
Мына ушундай чалыштар менен бүгүнкү жаңылыктарыбыздын толукталган чалышын жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.